Билесиңерби? Кыргызстандагы эң биринчи киновикторина бул Кинотаймаш долбоору. Сиздер Кинотаймаш интеллектуал долбоорун көрүп жатасыздар. Бүгүн өзүңүздөр байкагандай эле биздин студияда эч кандай жылдыздуу коноктор жок, оюнчулар жок. Себеби бул сезонубуздун соңку чыгарылышын биз башкача кылалык дедик. Анда эмесе чайыңарды даярдап, же кымызыңарды даярдап, эмнеңер бар болсо ошону даярдап экранга жакыныраак келиңиздер. Бүгүн кызыктуу чыгарылыш болот. Бул чыгарылышта биринчи сонда болгон кызыктарды эстейбиз. Мисалы, биринчи сондун эң эле кызыктуу чыгарылыштардын бири бул 5-чи чыгарылыш болгон. Анткени ал чыгарылыштагы кесиндилер Instagram, TikTokтордо аябай миллиондогон көрүүчүлөр топтоп, азыркыга чейин мындай челлендж катарында ар ким колдонуп жүрөт. Кубаныч мырза, экөө 3-3 болду. Эми дагы бир кино тартыңыз, кимиси тапса ошол жеңүүчү болот. Кайык. Ой. Кайык экен. Жок, кайык экен. О, качтан жасалган кайык. Детальдар. Ага. Мен билем. Айтыңыз. Эми бирок атын билбейм. Бул деген ичинде тигр. Ошолбу? Да, Кубеке. Ичинде тигр. Кино атын ачып керекпи? Анан кийин булар бул адам Болду. Индус. Айтыңыз. Белгилүү эле. Билем. Азыр атын айтпасаң санчып билет. Жашыл ойлонуп көр, мойт бересиң сен? Жизнь. Ошолбу? Жизнь с тигром, да? Жизнь с тигром эмес. Жизнь с тигром эмес, блин, мен билем да, билем. Оңой эле, эки эле тамга. Эки эле тамга калды. Жизнь, эки тамга? Сөз эки тамгадан, да? Жизнь, ты, жизнь, мы. Ошонто айта берсеңиз. Жизнь, Жизнь, ф. ты, мы. Ф менен п, ф да койсоң. П, жизнь, Сиз таптыңыз, а? жизнь, Пи! Жизнь пи! Ооба, туура, азаматсыз. Болду. Негизи эле ошол чыгарылыш бул сезондун эң кызыктууларынын бири болгон. Анткени мен жибекти чакырып аткан кезде ал дароо эле мага айткан да, мен кино көп билбеймин, көп көрбөймүн, мен дароо эле утулуп калсам керек, эфир кызыксыз болуп калса керек деп. Бирок ал ушундай Санжар Мыкыев, Кубаныч Курманбеков деген сыяктуу кинону мыкты билген адамдар турса дагы, өзүнүн харизмасы менен, тапкычтыгы менен ошол чыгарылыштын жеңүүчүсү болуп кетти. Я думаю, бүгүнкү оюнда мен, короче, утулам деп ойлойм. Мен бул жакта маанай үчүнмүн. Кубайге, Санжарга кандайсыздар? Начинайте деп. Цветаке, кызыл, жашыл, сары, кентавр. И төртүнчүсү 5. 5 кентавр, точно. Эме? Атын таап атпайм эме. Кой тургул, азыр айтам, азыр. Жок эме. Крик. Крик, да. Мен баягы кинону эстеп алып атпаймынбы? Жана укмуш багажникти ачып деген сүйлөшүп эморго. Ооба. Да чёрт, здесь танк поместится деген киночу баягы. Айтса албайсызбы кинонун баарын? Расскажите. Криминальное чтиво. Болду, ошону эстеп алып аткан да. Титаник, албетте, Титаник да. 5? Ооба да, 5 киносу да. Жибек. 5, 5-нен таманда киносундагы азаматсыз. Гарри Поттер. Гарри Поттер. Кубаныч байке, сиз биринчи басыңыз. Жок, мен биринчи басым. Болду, бактым. Экинчи басым да? Азаматсыз Жибек айым. Да, жакшы. Жаштап кет. Жайлоо, Бози. Анан Запорожец. Боз салкынбы? Боз салкын киносу да, ооба да. Бирок жооп бербейсиңер, ошо басып туруп жооп бериңиздер, а? Ой, мына табасыз. Кантип таппайсыз? Интерстеллар, ооба да. Ошол киносу. С легким паром, да? Ага, толук аталышы? С легким паром. Ирония судьбы. Ирония, ооба. Бияка бере берели, Кубаныч мырза. Ооба, таптыңыз сиз. Бо, машина монуку. Форсаж. Назад в будущее. Форсаж. Форсаж. Жо. Окшошпой калды, Болду. Димон. Бирок ошолор эле. Жакындадыңыз. Бригада. Мына Жибек, Бригада беле. Ой, ушундай чыгарылыштын, ушундай байкелерди жеңгениңиз үчүн сизге ушундай биздин сонун тарелкабыз, табагыбыз. Рахмат. Анан биздин демөөрчүбүздүн атынан сизге чоңураак ушундай баштык ичинде толтура нерсе бар. Мен утам деп ойлогон эмесмин. Рахмат, чам. Азыр бул долбоорубузду шүгүр көп киши көрүп калды, баары билип калды.
Анан конок чакыруу да азыр оңой. Каалаган жылдызга ошол YouTube'да чыгарылса көргөзүп, мына ушул долбоорго келип бербейсизби, кийинки чыгарылышына келип бербейсизби деп суранып берем. Бирок жаңы баштап аткан кезде бул белгисиз долбоор болчу, эл көрөбү белгисиз болчу. Ошондуктан ким макул болот, кимди чакырсам деп аябай көп ойлонгом. Ошол кезде эң жакындарымды чакырайын деп Самат Эркинбеков, Алинур Абдыкалыков, Жаныш Майыр жана экинчи чыгарылыштагы Бакыт Осмонканов, Жеңиш Майрамбек уулу, Адилет Осмоналиевдер биринчи съемкага бул долбоорду эч кандай билбей эле, ийгиликтүү болобу билбей эле, кандай экенин билбей эле дароо сүйлөшкөндө макул болуп келип бергендерине чындыгында аябай ыраазы болгом. Чоң рахмат. Ошол чыгарылыш эң мыкты бир чыгарылыштардын бири болгон. Туп-туура. Жаныш беке, сиз дагы күтүп атасызбы буларды? Ауылы қойшы көзге. Жаныш, делай радно. Жаныш, давай. Анда эмесе биринчи кинону коюңуз. Sleigh bells in the snow. Жок, токтогон жерин күтө турбайсызбы? Ошондон ары эмне болгонун табышыңыз керек да. О жерден болса, деп кыйкырат. Туура, деп кыйкырат. Ушундай эле. Бул кино чыккан учурда прокаттан ийгиликсиз болуп калган. Көп адам көргөн эмес. Бирок прокаты бүткөндөн кийин азыркы учурда эң культтук кино болуп эсептелинет. Андайлар көп да. Андайлар көп. Бирок ошонун бирөөсүн айтыңыз. Варианттарды айтайынбы ошон үчүн сиз билиш үчүн? Мен билем, бар да, мындай. Уже бар. Немистердин киносу. Немистердин киносу. Немистердин киносу. Жазыласы деп еврейлерге тартылган, Мальчик полосатый. Мальчик полоса. Жок, ал эмес. Иә. Бир упай. Немиспи? Жок, каяктан немис. Ошон немис болсун, немиспесиң? Айтып атпай. Эмне мен айтып атканда деп эле алып келдиң? Интрига берди, асылы. Неме? Прокатта ийгиликсиз болуп, кийин аябай культтукка айланган. Мен оюмча, бойцовский клуб. Ооба. Бойцовский клуб. Бул жакта кинодогу белгилүү үндөрдү коюп берем. Бул кайсы кинодо үн экенин табышыңыздар керек. Оңой эле. Анда эмесе биринчи үндү коюңуз. Бакыт байке, сиз биринчи болдуңуз. Менби? Ооба. Атаке бай. Албетте, Атаке бай киносу. Жашоо бар, жашаш керек. Влюбиться в тебя было проще всего на свете. ТикТокто белгилүү болуп атпайбы ушул үн азыр? Ничто для меня не имеет значения, только ты. Балким билесиз. Мен баштап көрөм, Бенджамин Баттон. Жок ай. Жок, каяктагы? Зеленая книга. Ооба, Зеленая книга киносу. Влюбиться в тебя было проще всего на свете. Настойчивость. Ничто на свете не заменит вам старую добрую настойчивость. Жеңиш мырза биринчи болду. Основатель. Основатель. Одно слово. Настойчивость. Ооба, Макдональдс киносу. Мындай олуттуу кинолорду жакшы көрөм. Булардын чача-пачаларды көрө бербейм, ошон үчүн. Зеленый книганы көрбөйм, Ал мааниси кичине эме болчу мындай, башкачараак. А бул мындай мотивация берүүчү. Макдональдс жөнүндө. Негизи тамак жөнүндө мен кинолорду аябай суктануу менен көрөм. Кийинки үндү кабыз. Бул айылдын эң эле маданияттуу Жеңиш мырза, ой, азаматсыз, ай. Кайсы кино? Бос салкын. Бос салкын киносу, албетте. Туура. Бул айылдын эң эле маданияттуусу биз. Бул раундда сиздерге белгилүү эле актерлордун жүздөрүн коюп беребиз. Ал кайсы кино экенин табышыңыздар керек. Таппай калсаңыздар, экинчи актерду кошуп берем. Даярсыздар, түшүнүктүү болду, Ооба. Кийинки актерду ачыңыз. Мен сага мен точно табам. Айтыңыз. Том Хэнкс. Предположим, Зеленая миля. Предположениеңиз аябай жакшы экен, ошол кино. Ачыңыз. Ой. Адилет мырза. Так, не кино болду экен бул? Кыздар бар экен. Ортосундагы экөө Баары кыз экен, кыз экен. Айыл Баары экен кыз. баары. Танылып эле атса керек детигилер деле. Ооба. Чыккан кинобу же чыга элек кинобу? Чыккан. Чыккан кино. Жок, Динара Багышбаева болсо мен Аяш дей берейинчи. Аяш. Болсо деле, ооба. Жок, ал эмес. Кайнене. Жок, ал эмес. Супер келин. Келин. Жок. Жок. Gelin темир эмес. Темир эмес. Ал жок, тага түштү эле. Gelin же кайнене бирдеме ошо көрөлчү да. Багыт берейин. Келин, кайнене вообще туугандын аты жок бул жакта. Кыргызстан мен сени сүйөм. Ооба, Кыргызстан мен сени сүйөм киносу. Жеңиш Мен мырзага. негизи Динара Багышбаеванын фанатымын. Эң чоң фанаты ошон үчүн. Бул кинодо сүйлөшүүлөрдүн көптүгү, диалогтордун көптүгү ошол тартуу учурунда эле импровизация менен болгон. Белгилүү эле кино билесиздер.
Анткени муну тарткан кишилер дагы негизи алар деген ошо диалог жаза албаган кишилер болчу. Мындай тажрыйбасы аз. Чет кино. А бизде да ошондойлор барбы? Аяшты кой. Булар билбейт диалог жазганды. Министрдин кызынын махабаты киносундагы башкы каармандар келген чыгарылыш эсиңиздердеби? Бул кинону баарыбыз билебиз, кичкестен бери көргөнбүз. Каармандарын да баарыбыз билебиз деп, ошол чыгарылыш кызыктуу болсо керек деп атайын чакырган болчумун. Жанагы ким эле? Болотдин Тимошев Ооба, катышкан. Эң белгилүү кино. Эң белгилүү жана эмне эле? Эме Франциядан Күйөөсүн, келген. о күйөөсүнүн да келинчегин, ооба. Туура сен көп. Ошол эмне деген кино эле? Эмне келин эле? Франциялык келинби? Жок. Айыл. Тактыңызбы? Эмне эле айта бер? Аталар керезе. Аталар керези. Орусча бирок биз сундук предков деп билебиз да баарыбыз. Ооба, Сундук предков киносу. Бирок ошол чыгарылышта жана Зина менен Мадинанын ортосунда бир бала турду го. Силер деле түшүнбөй калдыр, эмне келди ал бала депчи? Мен эмне келип калдым билбейм, бирок мунун баары буйрук экен. Жалпы кино таймаш телеберүүсүнүн көрүүчүлөрүнө чоң салам айтам. Сиздерди ушул программаңыздарга келип калганыма абдан кубанычтамын. Негизи мен съемка болоорго бир 2 жума калганда конокторду чакырамын. Алардын убактысын тактап, үчөөнүн убактысы бир убакта келгендей кылып, анан кийин ошого жараша операторлорду чакырып, УТРКдан студияны алып, баардык даярдыкты көрөбүз да. А ошол сыяктуу эле Мадина, Зина, Жоробекти аткарган актерлор чакырылган. Съемкага бир күн калганда дагы эскертилген баардыгы тең. Бирок съемка күнү Мадина менен Зинаны аткарган Роза Асел келди дагы, Жоробекти аткарган Аскат Эрбаев негедир келбей койду. Аны күттүк, 1 саат күттүк, 2 саат күттүк. Анан айла жоктон ошол биздин дайыма жанымда менин досум, дайыма жардам берип жүргөн Өзгөрүү Шабакировду чыгарып тартууга аргасыз болгонбуз. Менде азыр мындай ой пайда болуп кетти да. Бүгүн утулам дегендердин командасы. Бул раундда белгилүү кинолордун, кыргыз кино, чет элдик кино, балким сериал, ошолордун же балким мультик, ошолордун аталыштарын сүрөт аркылуу каткам. Сүрөттөр менен. Ошол силер көргөн сүрөттөрүңөрдү кошуп туруп аталышын билишиңер керек. Ал жакта кинонун сюжети эмес, маңызы эмес, аталышы. Түшүнүп болдубу? Түшүнүп. Өзгөрүш ойной берем. Туруп алып жалсаңер биз теме. Бардык эле силер билген эле кино, кыргыз кинолор бир гана. Анда көрүп көрөлүк. Биринчи сүрөттү ачыңыз. Сүймөн Кулчокморов. Басып алып турган талкууласаңыздар сонун болот. Билбей эле басып өткөсүңүз керек. Келиңиз, Өзгөрүш мырза, эмнени көрүп атасыз? Акчолукчан келин. Акчолукчан келин. Сүймөн Кулчокморов. Сүймөн Кулчокморов 5000 сомду элестетип атат. Келин 5000 сом. Келин 5000 сом. Анан жол белги. Сиз, Розайым, сиз билдиңиз окшойт, Келин? Келин. Келиңиз, карайлык. Тиги келин экен, ооба. Кызыл Алмада Сүймөн Кулчокморов Темир деген каарманды ойногон. Демек, Келин Темир робот жана эмне эле, эмне кино эле? Акыркы эмне? Акыркы сүрөт? Келин Темир эмес. Келин Темир эмес. Ооба. Анда бул кайсы кино? Асел. Сиз биринчи бастыңыз. Эне. Ооба. Балдар. Балдар. Ошол балдар кайсы балдар? Бул балдар негизи тааныйт экенсизби? Кичкезибизде баарыбыз көргөнбүз тетиги балдарды, кичинекей балдарды. Эме эмеспи жанагы? Жана Снежная королевадагы балдар. Ооба, аттарын Герда. Герда, анан? Ким эле? Гай. Кай. Кай. Апакай күйөө бала? Күйөө бала? Ооба. Туптуура, Апакай күйөө бала. Да. Экини койгуңуз. Мен деле таба элекмин. Ой. Роза, сиз бастыңызбы? Ооба. Ана, айтыңызчы. Ойлонбой эле басып турган ойлоноюнчу. Ооба. Эмнени көрүп атасыз? Кой. Койдорду эмне деп коет? Малда. Мал деп коет. Мал деп коет. Анан тиги жакта эмнени көрүп атасыз? Сүйүктүү Бишкек шаарыбыз бул. Ооба. Бишкек шаарыбыз эмне болуп турат тиякта? Туман. Туман эмес да, туман болуп турабы? Смог. Ыш. Ыш болуп турат. Анан? Малыш. Малыш киносу. Укмуш экенсиң. Укмушпуз да биз. Кийинки суроо. Мадинанын үйү, сиздин үйүңүз. Канчанчы кабат, канчанчы батир? А. Экинчи кабат 6-чы батир. Б. Экинчи кабат 7-чи батир. В. Экинчи кабат 8-чи батир.
Г экинчи кабат 9-батир. Өзгөрүш? Экинчи кабат 8-чи батир. 8-чи батир. Туп-туура. Ошо. Молодец. YouTube'da же болбосо Instagram баракчаларыбызда бизге жазып жаткан ой пикирлериңиздердин бардыгын эле окуп жатабыз. Анан ошол жакта көпчүлүгүңүздөр эмнеге бир жумада бир чыгып атат, бат-баттан эле чыгарып турбайсыңарбы, тез-тезден чыгарып турбайсыңарбы, биз аябай көргүбүз келип атат деп жазып жатасыздар. Ооба биз деле тарткыбыз келип жатат, бирок бир чыгарылышты тартуу аябай көптөгөн чыгымдарды талап кылат экен. Көп учурда биз өз чөнтөгүбүздөн төлөп эле тартып калып атабыз. Ошондуктан азырынча мындан көбүрөөк чыгарылыш тартууга биздин мүмкүнчүлүгүбүз жок. Бирок ошентсе дагы биздин алгачкы сезонубузду, биздин жаңы баштап жаткан долбоорубузду колдоп берген Мега мамлекеттик уюлдук байланыш операторуна ыраазычылык билдиребиз. Жана кийинки сезонубузду мындан да кызыктуураак кылууга, мындан да чоңураак студия жасоого өнөктөштөрдү, демөөрчүлөрдү кызматташууга чакырабыз. Буюрса, жаңы деңгээлдеги долбоорду жасайбыз. Билесиңерби? СССР учурунда 4 жолку СССРдин мыкты наамын алган жалгыз бир актер болгон. Ал кыргыз Сүймөнкул Чокморов. Эрбол мырза. Ай, азаматсыз. Кызыл алма. Кызыл алма киносу албетте. Бир аз реакциямен жетишпей калдым да, сага иштеп чогуу. Ой, Азамат мырза. Кайсы кино? Бул жанагы Самат Эркинбектердин Ооба, ошолордун ыры кино. Эме деген кино, жер тоголок болсо. Ой, эсиңиздеби ошол, Азаматсыз ай. Кийинки оюнубуз аябай кызыктуу. Анткени азыр бул жака биздин актерубуз чыгат. Анан сиздерге белгилүү кинолорду үнсүз, дымсыз көргөзүп берет. Сиздер кайсы кино экенин табышыңыздар керек. Азамат фейки басты. Джокер. Жокпу? Джокер киносу да. Бул биринчи монтер менен таап атпайсызбы? Джокер киносу? Джокер киносу. Эме? Кана көрсөтчү. Джокер да. Ооба да, Джокер да. Джокер. Ачыңыз кийинкини. Ну-ка, ошо Хоакин Феникс, Джокер. Ой, Роберт Де Ниро алып барып жооп эмес беле? Ай, ладно. Бул раундда сиздерге 4 сүрөт коем. Ал 4 сүрөттө бир актер жашырылган. Ошол актер кайсы актер экенин табышыңыздар керек. Так. О, адеми. Танцор диско. Тетиги Индиан немелери. Ким ошол? Бизде ким ушундай баш кийим кийет? Бул кыргызбы? Ооба, кыргыз багыт болсун. Анда Анда адеми. болбасын. Ким? Ким ушундай баш кийим кийет? Ким кийет? балдар менен тетинде, балдар менен теле берип алып барат. Самат Эркинбеков. Ой. Анда кийинки үндү кабыз. Эй, гражданина, ты туда не ходи. Айтыңыз. Бул жанагы мындай кинода, кандай десем? Советтер Союзунда сен көргөнсүң. Орустун. Шурикпи? Шурик эмес. Болду, койду. Ошолордун катарында. Алтын шлем издешет кинода, алтын шлем. О, адеми жооп берген тат. Джентльмены? Так айтпайсызбы? О, адеми жооп берген. Джентльмены, удачи. Сен билбейсиң, көрдүңбү? Ошол Рим папасы кайсыл кыргыз актерун ойногонун мактап, жактырып, мактоо сөздөрүн жазып жиберген. Кайсыл жылдар экен? Мурунку жылдары. О, Дастан мырза? Ак кемедеги кичинекей бала. Ооба, ошол. Нургазы Сыдыгалиев актерубуз. Бул Ак кеме киносу 75-жылы чыкканда ушунчалык белгилүү болуп, СССРге чыкчу эмес беле биздин кинолорубуз. СССРдеги баардык адамдар Киргизия, белый пароход, мальчик деп каттарды жиберип укмуш, абдан көп каттар келчү экен. Каттар эле эмес, болгондо да жана оюнчуктар, таттуулар дагы келип, ошондой белгилүүлүктү алган экен ошол учурда. Анан ошол учурда Рим атасы кат жазды. Карандаш. Адеми. Карандаш? Адеми. Эй, Мен да. Дастан мырза? Кызыл алма. Кызыл алма да. Кызыл алма киносу. Кечир кол. Кечирейин, Мен макул, уккам, кечирдик мен сизди. TikToктон көргөм муну. Адеми карындаш деген кино тартылган болсо, карындаш деген үн чыгып атат. Албетте карындаш дейт да. Ой, билес. Это очень опасное, жесткое место. И если только дашь слабину, он опрокинется так... Болду, Рокки го дейм. Рокки? О, да, Рокки да. Бул раундда азыр белгилүү актриса, кыздардын, айымдардын көздөрүн коем сиздерге. Ошол көз аркылуу кайсыл актриса экенин табышыңыздар керек. Диана биринчи болуп кетти окшойт, Блин, мен фильмин билем, бирок атын билбейм. Кайсы фильмде катышты эле?
Фильмин да билбейсиң койсо. Айтыңыз. Жок, экинчи бияк бастыңыз, э? Сиз билесизби? Линдси Лоханга окшош экен, Ошо окшош экен, э? Мээрим жооп Эмма бериңиз. Стоун? Emma Stone, албетте Emma Stone. Ачыңыз. Мынакей, жолдо. Блин. Сизге көрүнүп деле болуп атабы? Көрүнүп атабы, жакшы эле? Кичине кыйналып атам, блин. Айтып коеюн, э? Менин көзүм кашак деп эле. Всё, давайте. Ошо. Көзү. Ачыңыз анда. Бекзада. Опоздала. Кимеле? Мен билем да, бирок уят эле болом го. Ооба, Гүлмира Турсунбаева. Биздин таланттуу. Мира Турсунбаева. Кийинкини ачыңыз анда. Это Диана. бул мен? Бул сен да. Давам yok. Мынакей жанагы кыз. Кийинки көздү ачыңыз. Мен билем. Эме? Кухнядагы Айнура. Айнура. Эй. Ачыңызчы. Ой, слава Бул богу. жаңыл эжебиз биздин. Кыргыз эжебиз. Жаңыл эже. Шеп кинаны бүткөн Кухня сериалында 10 сезонунда катышкан жаңыл эжебиз. Ашуу жогалар өтпөгөн, дайра жогалар кечпеген, абийирсиздикти кеттеген, акыйкатты беттеген, кыйын күн эстен кетпеген, татаал турмуш тепсеген, улуң элдин ошондон укуктарын чектеген. Эл үчүн кызмат кылышат элимден чыккан беш берен. Басыңыз. Биринчи сериясы кино сыяктуу көрсөткөн болчу кинотеатрда, анын эмелери Ринат тартылган. Ооба. Кандай эле аты? Контора. Контора. Ой, Да, жок, контора. контора эмес. Эмнеге контора эмес? Сөздөрүн уксаңар, таптакыр болот. Эй, дайрадан кечип деп атпайбы? Значит, бул выживший деп койду. Анда бул деген кыргыз киносу да. Акыйкаттуулук үчүн күрөшкөн. Эй, Курманжан датка. Курманжан. Блин, эме Игра престолов эмеспи? Ооба да, ал жакта кыргыз киносунун жана тарыхын көргөзгөндөй ойсон, ооба да. Азыр эми сиздерге бул оюнда Мээрим айымыбыз сиздерге сонун кинолорду тартып берет. Ошол сүрөт аркылуу сиздер кинону табышыңыздар керек. Түшүнүктүү болду, э? Анда Мээрим сиз баштай бериңиз. Охо. Бул мультикпи? Бул точно дорама. Жок. Пиноккио? Жок. Пиноккио окшош экен. Олаф, холодное сердце? Жок, не холодное. Холодное сердце? Олаф окшош экен аябай. Бул эме го, джентльмен удачи. Нет, мурду төрт бурчтуу болгонуна караганда бул адам эмес, бир буюм адам болуп окшойт. Пикачу. Жанагы эмелер бар го. Жок. Сейчас. Кыймылдаган буюмдар жөнүндө айтып атасызбы? Жок, кыймылдаган эмес. Мультик атын унутуп койдум. Кайсыл эле Афра? Подожди. Я поняла. Это душа. Да. Душа. Душа. Да. Ой, сон тактыңыз ай, Азамат. Ой, 5 Кадыр сом. мырза. Ия. 5000 сом. Жок, ал кино эмес. Акча. Акча? Кино. Жок, ал эмес. Апы? Икрам мырза? Миллион. Миллион. Ооба, Куба мырзалар тарткан миллион деген ал эмес. Аталышы башкача. Кино башталганда тарс этип баягы Ооба да, үстүнөн акча ошол. түшөт. Багыт берсеңиз? 5000 сомда. Жок, каптан. Каптан түшөт атпайбы? Бир мишек Бир акча. мишек акча. Браво! Бул раундда белгилүү кинолордун аталыштарын тетири айткам. Мисалы, кандай? Сүйүн десе, кайгыр деп жазып койгом да. Сүйүн деп табыш керек да. Ушул сыяктуу. Антоним. Да, түшүнүктүү болду, э? Один дома. Один дома. Я парафон болот тикто. Белгилүү эле кинолордун белгилүү постер, афишасын коюп берем. Бирок кээ бир актерлордун бетин жаап койгом. Ошол кайсыл актер экендиги табышыңыздар керек. Түшүнүктүү болду, э? Эмил Байке? Уилл Смит. Ооба, Уилл Смит. Я легенда киносунда. Каяктагы Уилл Смит? Бекзат мырза. Белгилүү эле актер. Подожди, бул. Асхат Байкенин жанында эми. Ооба. Айта берейин, а? Бекзат мырза айта берсинби бияк? Билбейм. Билбейсиз. Эмил Байке? Марат Амираев. Ооба, Марат Амираев биздин сыймыгыбыз. Жасылып турбайбы? Би менен белгилүү болгон кинолорда, ошо бийлерин коем, би аркылуу кайсы кино экенин табышыңыздар керек. Это кикбоксер. Ооба, туура, кикбоксер киносу. Кийинки кинону коюңуз. Слово пацана. Эмил мырза таап кетти. Слово пацана киносундагы белгилүү би.
Айбаса мен кийимдерим кандай болот атай? Ар бир чыгарылышта бир башкача кийинип окмуш болот атам я. Бул байыра деген этно бренд кийимден алам. Ошол дүкөнгө дагы ыраазычылык билдиремин. Биздин чыгарылыштарда кинону мыкты билген адистер дагы келип атты. Мисалы, Актан Рыскелдиев байкадыңарбы? Ар бир кинону жатка билет, ар бир кинонун атын билет. Бакыт Осмонканов аябай мыкты билет экен. Алинур Абдыкалыков, Санжар Мыкыев. Бирок алардын арасынан мага эң жаккан оюнчулар булар Арина Исакова жана Айжан Аденова болгон. Анткени алар деле билет. Бирок алар башкаларга салыштырмалуу аябай берилүү менен, ынтызарлык менен оюн көрсөтүштү. Биги Вор в законе мен кандай эле? Эме, Курманжандыкка. Кел чыгар. Аблай айтып берсин, жооп берелик да. Давай. Шахерезада из Кукушкина, да? Каяктагы жок Жок, калды. мен айтайын. Айтыңыз, Айжан. Делбирим. Жок, кийинки актерди ачалык, актрисаны, анан билинсин. Бос салкын? Бос салкын, албетте, бос салкын да. Тапкан жоксуздар. Бос салкын. Гүрмүрежени я вспомнил. Гарри Поттер болсо 8 бөлүк тартылган. Ошол 8 бөлүк аралыгында канча көз айнекти алмаштырган? Айжан? 160. 160. Ооба, ошондой. Экспелярмыз. Кинодогу терминдерди коёмун. Кимиңиз оңой эле билесиздер, күнүгө колдонуп эле жүргөн терминдер, бирок ошо кимдер биринчи басып аны тапса, ошого упай берилет. Кийинки сөздү чыгарыңыз. Айжан. Это правильно. Ошондой эффект слоумо деп койчу. Слоумо, ошондой жай эффект. Азаматсыз. Арина айым, сиз азыраак жооп берип калдыңыз. атам, бул машыгатта просто. Кийинки музыканы коюңуз. Арина? Эме. Жок дегенде мен басып коюшум керек да, биринчи жолу жетишпей. Бул ырдын кавер версиясы. Оригиналы ошол кинодо чыккан. Арина. Бул деген эл аралык фестивалдарга Саратан деп чыккан, бирок өзү кинонун оригинал бул жакка коюлган Айыл өкмөтү. Мына караңыз жай. Мына. Белгилүү актерлордун көлөкөлөрүн коюп берем. Ошол көлөкөсү аркылуу кайсыл актер экендигин табышыңыздар керек. Кечирип койгула, бирок Басып алдыңызбы? жок, мындай силуэттин өзүн караганда аябай чыңгыз айтып атып окшош экен. Негизи карасаңар, Чачы, кашы, турганы дагы. Отурганы, Бас. Леонардо Ди Каприо. Ой, кантип билип калдыңыз? Эми аяр болду. Леонардо Ди Каприонун көлөкөсү бул Начало киносундагы. Болду. Мынакей. Чачын айттың го дээречи. Ачыңыз. Мына. Жок, кечирип койгула. Филипп Киркоров кошуп кетти. Тетиги сакалдар барбы керек болсо. Ошо сакалы менен чачын карабайсыз. Филипп Киркоров. Бул Дорохов менен Братья деген кинодо тартылышкан. Ооба. Кино эмес. Азаматбек эсмеспи дээречи. Варианттарды айтып берели, Киркоров чыгып аткандан балким деле болуп калат. Негизи неме экен Азамат Шершенов деп коюм. Арина айым, сиз туура айтат экенсиз, бирок вариантты бербей атпайсызбы, эмеспи деп коюп атасыз. Азамат Арыков чын эле. Ооба, ошол. Биздин чыгарылыштарыбызга макул болуп келип берген бардык жылдыздарга, мен жакындарыма, досторума аябай эле ыраазычылык билдирем. Чындыгында биздин долбоорду колдоп келип бергениңиздерге. Бирок мен үчүн негедир эң мындай сыймыктанган коноктор 10-чу чыгарылыштагы коноктор болгон. Ал бир чыгарылышка Эмиль Эсеналиев, Бекзат Пирматов, Жанат Керимбаев деген адамдар келген. Силер жаздыңар, сурандыңар, канча чакыр дедиңер, мага жеке катка да жаздыңар, акыры чакырдык мынакей. Эмиль Эсеналиев бизде конокто. Сизди тааныштырганда Бейшинен таманда киносунун башкы каарманы, Нелегал киносунун башкы каарманы баарыбыз эле билебиз. Кийинки коногубуз, билбейм, мен Жанатбек эке, мен негизи КВНдин аябай көрөрманымын. Кайсы жылы ким чемпион бардыгын билемин. Кайсы жылы кайсыл тамашаны айткандыгын, ошол мен сүйгөн сүйүктүү оюндун чемпиондору Азия Микс команданын алгачкы курамындагы эң фронтмен оюнчусу Жанат Керимбаев. Дагы айтып кетейин. Бирок КВНшик неге чакырдың, киного кандай тиешеси бар десеңиздер,
СТСтеги Россиядагы эң белгилүү сериалдар, баарыбыз эле көргөн Кухня сериалынын 10 сезону, Отель Элеон, Гранд Элеон, дагы Два холма, Чебурашка Россия тарыхындагы эң хит болгон, эң көп касса чогулткан Чебурашка киносунун дагы эмне инспектор Гаврил толтура ошонун баардыгынын сценаристи, креативный продюсери Жанат Керимбаев ай. Дагы айтыш керек, Жанат байкени баарыбыз билген кыргызымдын сыймыгы Асанкалы Керимбаевдин баласы Жанат Керимбаев. Бекизат байке, сизди айтайын эме. Кыргыз киносу жаңыдан чыгып келе жатканда, ушул Бекизат Пирматовдун Аврора киносун көрүп алып, мына ушундай кино тартса болуп тур. Ал кезде негизи бизде кинолорду тартчу, бирок сапатка көп маани бериш эмес. Аврораны көрүп алып, ошо сапантан мен аябай баа бергем да. Боелгону дагы сонун болгон, сценарий бардык жагынан сонун Аврора киносунун режиссеру Бекизат Пирматов. Көңүрлө байкадыңар болуш керек, биринчи чыгарылыштан бери бир канча кино кайталанып атты го. Окшош кинолор бар эле, ар бир оюнда эле. Мисалы, Начало кинону кайра-кайра айтып аттым, Интерстеллар да кайра-кайра айтып аттым, Остров проклятых, Джанго освобожденный деген сыяктуучу. Себеби ар бир чыгарылышка оюндарды өзүм жазгандыгым үчүн бул кинолор менин жакшы көргөн кинолорум. Ошондуктан булар кайра-кайра кайталанып аткандыгын мен байкабай калып турмун. Анан сиздер ой пикирге жазгандан кийин кошпогонго аракет кылып, жаңы кинолорду кошконго аракет кылып аттым. Жанышбекке биринчи болду. Неме бул? Один дома. Анан оң оң жакта ким эле? Мэтт Деймон ошол лишний. Жок, Мэтт Деймон. А мен Мэтт Деймон эмес, кимде бул? Марк Уолберг. Марк Уолберг. Ошол ашча. Туп-туура, бул Один дома киносу. Мен биринчи болдум дейм, Сиз болдуңуз биринчи? Мен уже заранее билип койдум да. Айтыңыз. Один дома. Азаматсыз ай, Жибек. Один дома. Один дома. Я пара фомоло тикто. мен баскам. Бакытбайке Жана биринчи бар басты. очередь. Очередь. Давай. Начало. Начало, туура, Начало киносу. Санжар мырза. Начало. Начало. Ооба да, ошол кинодогу үй. Али Нур мырза. Интерстеллар. Албетте, Интерстеллар. Бул эме. Жана Интерстеллар. Интерстеллар. Ушул үйдү Бул үй атайын салышкан, бул эмелер жүгөрүлөрдү атайын эгишкен. Анан кийин кино бүткөндөн кийин ушу жүгөрлөрдү сатса плюска чыгып кетишкен. Ошо айтайын дегенсиң, Оюңду окуйбуз го, Эрлан, оюңду окуйбуз. Билесиңерби? Могу эме турбу? Да. Бойцовский клуб. Ооба, Бойцовский клуб киносундагы үй. Балкондон эстедим. Эстедиңизби же жөн айтып койдуңузбу? Эстедим. Балкондон эстедим. Ооба, ошо Бойцовский клуб киносу 99-жылы чыккан. Бул кино чыккан кезинде ийгиликсиз болуп прокаттан. Бирок кийин Сразу эле Побег из Шоушенка. Побег из Шоушенка да ошондой болгон. Бирок ал эмес азыр. Ал эмес, Ал эмес. Хорошо. Дагы бир чогуу башынан. Анан Бакыт мырза бир сураныч. Басканда үнтүп эле коюңузчу. Анан үнткөндө кичине. Жок, сен укпай атам деп атпайсың. Мен угуп атам сиздин басып атканыңызды. Мен соолорду укпай калып атам. Сен үчүн угуп атпайсың, укпай калып атпайсың. Жок, акырында үнтүп эле. Жок, бул эме. Ток бар окшойт, замканя алып кетип атасың. Үнтүп эле коюңуз, анан Сизге түшүнүктүү эле болду, суроо? ооба, эми түшүнүп баштадым. Анда жооп бериңиз, кана. Бакыт мырза. Бойцовский клуб. Ооба, ошол кино. Так, кийинки бул үй кайсы кинодогу үй? Санжар мырза? Бул Джанго освобожденный. Джанго освобожденный, ооба да. Кийинки мен? Эрмек мырза. Джанго освобожденный. Ооба, ошол. Джанго освобожденный. Могул сахнасын ошо Джанго келгенде ушул жерден жанагы жини келип столдун үстүн чабып ийгенде колу канап кетет го. Ошондо чын эле канап кеткен турбайбы негизичи? Анан чын эле колу канап кетип, кесилип кетип, бирок Дикаприо кесилип кеткенине алдырбай, оюнун улантып кетип, өзүнүн гениалдуу актерлугу менен улантып кеткенде, анан Тарантино ошол чын кан менен кадрды калтырып коюптур да. Кинодо бар да ушул жер. Кийинки мемди коюңуз. Дермек мырза? Албетте, ошол да. Криминальное чтиво. Албетте, криминальное чтиво. Андай эмес, зрениеси начарларга кандайдыр бир бонус барбы? Жок, мен могу кинолорду көргөн экен, бирок аттарын унутуп калдым. Жана неме, бияк көргөзүп мынтип бийлеген белгилүү ошо бии аябай кинодон дагы белгилүү бии болуп кеткен да. Ошол бии аркылуу анан кинону кайра көрүп башташкан элдер. Жана эме бар го, Саматтын мунай бар, мондай. Ошондой. Ошодон алды эле. Анда биринчи бийди коюңуз. Мен. Кимиңиздер биринчи бастыңыздар? Мен биринчи. Бекзат байке. Айтыңыз. Криминальное чтиво. Ооба, криминальное чтиво киносу.
Тарантинонун Канны фестивалында алтын бутакты алган, Оскар алган сценарий үчүн ошол кинотура. Анда кийинки бийди коюңуз. 1+1. 1+1 деги белгилүү бий. Ай, болдай, кет. Жетишпей алдым. Кайсы Жанат мырза? Бул кайсы кино? Менин оюмча бул La La Land. La La Land, туп-туура, азаматсыз, ай. Буюрса, биринчи сезонубуз кызыктуу болду ойлойм. Силерге кызыктуу болду, жактыбы, ой пикирге жазып коюңуздарчы. Негизи эле силерге кайсыл чыгарылыш жакты, кайсыл оюндар жакты, балким кайсы коноктор жасты, ой пикирге жаза кетиңиздер, сүйлөшөлүк. Анан буюрса, кийинки сезонубузда жакшы колдоолор болуп калса, жакшы демөөрчүлөр болуп калса, мындан дагы чоң студияда, чоңураак масштабда жакшы оюндар менен, сиздерге жаккан коноктор менен тартканга аракет кылабыз. Биз ошону менен бул сезонубузду жыйынтыктайбыз. Анан бул сезонубузду жыйынтыктаардын алдында ушундай биздин салтыбыздагы табагыбызды ар бир оюнчуга берип аттык жеңүүчүлөргө. Бирок сиздер биз менен биринчи чыгарылыштан бери болгонуңуздар үчүн бул бир табакты сиздерге берейин деп чечтим. Бирок негизи баарыңарга эле берсек болот, баарыңар эле татыктуусуңар. Бирок баарыңарга бере албайм да, анча миңди кантип чыгармак элем. Ошон үчүн могу бир табакты сиздердин араңарга ойнотоюн деп чечтим. Оюн шарттары оңой эле. Бул биздин 12-чи чыгарылышыбыз. Ал эми буга чейинки 11 чыгарылышыбызга YouTube'дан кирип, ар биринин алдына ой пикир калтырыңыздар, каалаган ой пикир калтырсаңыздар болот. Каалоо тилек жазасыздарбы, же Эрлан мен сен жакшы көрөм деп жазасыздарбы, Эрлан молодец деп жазасыздарбы, иши кылып каалаган ой пикир калтырыңыздар дагы. Анан бул 12-чи чыгарылыштын астына мен аткардым деп жазып коюңуздар. Анан араңыздардан бирөөнү кокустук менен тандап туруп, ушул табакты ыйгарам. Бирок мен сиз менен байланыша алуу үчүн мен аткардым деп туруп, анан Instagram баракчаңызды жазып коюңуз. Ошол Instagram баракчаңызга жазып, сиз менен байланышып, ушул табакты беремин. Ал эми жыйынтык болсо, менин өзүмдүн жеке Instagram баракчама чыгат. Эрлан Гер деген жеке Instagram баракчам бар, билесиздерби? Ошол жакта жыйынтык чыгарам. Болду. Ушуну менен бул сезонубузду жыйынтыктайбыз. Сиздер менен коштошпоймун. Кийинки сезондо көрүшкөнчө жакшы отуруп туруңуздар, жакшы отуруп, кайра эле келип калабыз, бат эле келип калабыз биз. Жакшы алыңыздар. Кино, кыйноо тартып, жүгүрөмүн жүрөк жанчы.